Ар бир кеси ардактуу, кандай гана өнөрдүн түрү болбосун, эң башкысы адам жасаган жумушунан рахат алып жашап, аны менен акча таап, үй бүлөсүн бага алса, жашоодон өз ордун табуу мына ошол. Бул ирет биз чачтарач кесибин аркалаган негиздер, Асан жана Үсөн мырзанын иш бөлмөсүнө баш бактык. Асан мырза дээрлик 20 жылга жакын убакыттан бери ушул жерде чачтарач болуп эмгектенет. Аталган кесипти бала кезинен өзү кызыгып, агаларына шакирт түшүп үйрөнгөн. Чачтарачкана Борбордук базарга жакын жайгашкандыктан күн сайын тыным жок. Күндүзгү убакыты таңертеден кечке чейин ушул жерде өтөт. 15 минут. 10 минут, 15 минут. Мен 18 жылдан бери чач тарач болуп иштеп келем. Башында жаңы үйрөнүп баштаганымда бир аз кыйынчылыктар болгон. Мисалы, бирөөнүн чач формасын бузуп алып, кыйла сөз уккам. Ал ачуусу келип, азыр өзүңдүн чачыңды алып коем деп ачууланган. Эсепте 16-17 жылдан бери чач алдырган туруктуу кардарларым бар. Азырга чейин келишет. Азыр кышында 8.5-дан 6 чейин. Чач алуу кызматынын акысы 10 жыл мурда 30 сом болгон болсо, азыр 50 сомдон. Кыргызстанда көбүнчө баштын эки четин кыска, үстүңкү бөлүгүн узун боюнча алдырган түрү модада. Же болбосо муну полбокс деп аташат. Бир адамдын чачын алууга орточо эсепте 12-15 мүнөттөн убакыт кетет. Негизгиси кардардын оюндагыдай чач формасын жасап берүү. Эгиздердин кичүүсү Үсөн мырзада көп жылдардан бери ушул жерде эл кызматында. Мен айтамда үйрөнгөнүмдө 16 жыл болду. Биз өз ишибизди сүйүп жасаган үчүн жумуштун кыйынчылыгы деле жок. Бир күндө 30-40 адамдын чачын алганга жетишем. Анан биздин иште сезон деген түшүнүк жок. Кышын жайын кардарлардын саны бирдей. Чач алдырган адам кайрадан 10 күндөн 1 айга чейинки убакытта кайра келип алдырат. Ал эми чач түзүлүштү ким кандай деп айтса, айткандай кылып алып беребиз. Интернеттен заманбап стилди көрсөтсө, аны деле жасай беребиз. Любой прическасын кылабыз да. Чач тарачкананын кардарлары көп болгондуктан көп учурда кезек күтүп олтурууга туура келет. Алардын көпчүлүгү ушул жерден чачын кырктыргандыктан канча убакыт болсо да кезегин күтүшөт. Мен атым Куштарбек. Бул парикмахерскага келип чачым алдырганы уже 3-чү жыл кетип атат. Жакшы алат, арзан, бөлөк. Биз келгенде постоянно келиң деп турат. Очередь келгенде алып берет, айткан немеңди кылат. Жакшы, мындай тейлөөсү жакшы да, кыскасы. Чындыгында чач тарачтык кесиптердин арасында эң жөнөкөйү. Бул үчүн атайын жогорку же орто окуу жайын бүтүрүү деле кажет эмес. Кесиптик техникалык окуу жайдан бир нече айда үйрөнүп эле чач тарачтык кылса болот. Ал эми чач тарачтар бир күндө орточо эсепте 1200 сомдон тарта 2000 сомго чейин киреше табышат. Бекназар Абдыкасымов, Жомарт Караев, Искак Ашимулу, Таң Нуру программасы үчүн.